Бул видеодо көрүнүп тургандай, Бишкектин борбордук көчөлөрүндө басып бара жаткан жаран ден соолугуна байланыштуу акыл эсин жоготуп, талма оорусу менен жыгылып калган. Тилекке каршы айланасындагы адамдар аны мас абалда деп жардамга келишкен эмес. Ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук кызматынын ыкчам башкаруу борбору кулап калган жаранга тез жардам чакырып, жеринен жардам көрсөтүшкөн. Bir adam epilepsiyası menen jığılıp kalgan borbordo oturgan kızmatkerler oşul aymaktın uçaskavoy milisiyasına aytıp tez jardamga aytıp oşul tez jardam gelip uçaskavoy barıp ошол жерден биринчи медициналык жардамды көрсөтүү менен ал адамдын мындай айтканда өмүрүн сактап калган болгон. Күзөт кызматынын оперативдүү башкаруу борбору өлкөдөгү ар түрдүү кылмыштуулук, жарандардын кыймыл аракетинин бардыгын реалдуу убакыт режиминде көзөмөлдөп турат. Видео камера аркылуу издөөдө жүргөн, дайынсыз жоголгон кылмышкерлерди табуу, мушташ же бейбаштыктарды токтотууга мүмкүн болот. Ошондой эле аз убакыт аралыгында республикадагы 3,5 миңден ашык кылмыш жана жоруктун бети ачылган. Азыркы учурда саналиптештирүү заманында бизде канчалык көп камералар орнотула турган болсо, ошончо биздин элибиздин коопсуздугу, элибиздин тынчтыгы үчүн аябай эле жакшы. Өлкөдө жалпы 2177 дана камера бар. Анын 520 адамдардын жүзүнөн тааный алат. Алар 360 градуска айланып, жарандардын келбетин нейротүйүн аркылуу таанып жана базадагы маалымат менен текшере алат. Биз издөөдө жүргөн мына боло турган болсо, кызыл неме алынат дагы, кызыл белги алынат дагы, анан бул жерден белги берилет. Бул издөөдө жүргөн унаа депчи. Же болбосо мына бул адамдар кирип келипканда мына өтүп баратат көрүп атасыңарбы? Бул жөн эле адамдар, буну эч кандай неме болбойт. Эгерде издөөдө жүргөн адам боло турган болсо, бул жакка белги берилет. İzlediği adam da bir şey. Neyine çıkart, anan o şarkı adamdan, o şarkı izlediği adamdan, şey, çoğalıp etken adamdan, o şarkı zirde yürgünü belgülü olup, tiz bayağı operatifti, o şarkı milisya hizmetkarları barıp, al adamdı karmağı, ce olmasa al adamın yürgün yerini anıktuğu çok mümkünçülükler var. Zaman talabına ılayık kılmıştuğuluktuğun canı türleri payda oldu. Бирок учурдагы техникалык мүмкүнчүлүктөр кылмыштардын бетин ыкчам ачууга шарт түзөт дешет адистер. Эч бир кылмыш иши билинбей же аныкталбай калбайт. Ошондуктан жарандар кылмыш аракеттерине баруудан алыс болуусу зарыл. Кылмышкерлер дагы өтө баягы даярданып кылмышка барып атышат. Уюшкандык кылмыш болуп атат. Мына ушулардын баарын тең бөгөт коюш үчүн жаңы технология, жаңы ушундай техника бул аябай керек да. Бул жакшы өбөлгө түзүп берет. Кылмышкерлердин бетин ачканга ошол учурда кылмышкерлер дагы ушундан бир тайсалдашат да. Бишкек шаарынын бардык райондорунда калктын коопсуздугун камсыз кылуу, кылмыштуулук менен күрөшүү жана укук бузууларга бөгөт коюу максатында убактылуу кармоочу жайларга, коомдук жайларга, ошондой эле мал базарларга адамды жүзүнөн тааный турган видеокамералар орнотулуп баштады. Алар жакынкы күндөрү Ички иштер министрлигинин борборлоштурулган бирдиктүү системасына кошулат. Сүйүнай Тагаева, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.